Президент Садыр Жапаров бир нече күн мурун Бишкек шаарындагы ТЭЦ 2нин жанында пайда болгон конуштун жашоочулары менен жолугушкан. Жолугушуу жүрүшүндө тургундар 20 жылдан бери турак жайларына кызыл китеп ала албай, акыры үмүттөрү үзүлгөндүгүн белгилешкен. Мамлекет башчы бул үчүн карапайым калктын күнөөсү жок экендигин, аларга бир кездери жер саткандар айыптуу экендигин айтып, 10-декабрга чейин элге кызыл китеп чыгаруу тапшырмасын катуу койгон. Бүгүн, эртең кечке чейин токтом чыгарып бересиңер. Кабмин чечими. Кабминдин чечимин чыгарып бересиңер. Местный власть. Постановление менен өткүзүп берет. Өткөрүп берет. Так, андан кийин силерге канча убакыт керек? Бизге где-то в течение где-то 3 жума. 3 жума. Эмнеге анчалык? Процедура ушундай болот, согласование канча эле бери калган эме да. 3 жума. Так, 3 жума болсо, бүгүн 15иби? Анан кийин биз 15и, где-то бир декабрдын бир 10дорунда уже кызыл китеп берип баштайт экенсиңер да. Буюрса, э. Бүгүн ТЭЦ 2нин жашоочулары үчүн кубанычтуу күн болуп калды. Мамлекет башчынын тапшырмасы аркасында кызыл китептер бериле баштады. Аны президенттин Чүй облусундагы ыйгарым укуктуу өкүлү тапшырды. Жунушалиева Айгүл. Осмонова Нури. Президенттин Чүй облусундагы ыйгарым укуктуу өкүлүнүн айтымында, трансформация маселеси ушул күнгө чейин курч бойдон калып келген. 20-30 жыл аралыгында жерлер сатылганы менен, аны документтештирүү жоопкерчилигин эч ким алган эмес. Жакын арада президент өзү эки жолу ушул жерге келип, силер менен баарлашып, сүйлөшүп, мына бүгүнкү куттуу күндү, майрамды силерге тартуулап отурат. Өткөндө президент өзү бизге тапшырма берип, 10-декабрга чейин кызыл китептерин жана үйдүн документтерин тапшырып бересиңер деп тапшырма берди эле, баарыңар билесиңер. Ошонун алкагында бүгүн атайын президент өзү барып, менин атыман эл менен баарлашып, тапшырып келесиң деп жиберип отурат. Бул күндү көптөн күткөн үй бүлөлөрдүн сүйүнүчүндө чек жок. Алар президентке ыраазычылык билдиришүүдө. Биз бул үйдү 2010дон бери сатып алганбыз. Азыр балдарыбыз жашайт бул жердечи. Анан документин ала албай жүргөнбүз бул убакка чейинчи. Садыр агайга рахмат, ушу элдин көйгөйүн чечип бергенине. Жакшы, кудайга шүгүр. Айылдагыларга, өзүбүздүн кошуна, бул ТЭЦ 2деги кошуналар, баарыбызга майрам болуп атат, буюрса. Ушу 16 жылдан бери элибиз кызыл китепке ээ боло албай, кайра кайра арызданып, талашпаган, оораздамаган жерибиз жок болчу. Ушул киши мамлекеттин башчысы болуп келип, кол алдындагы кызматкерлер менен бирдикте бизге кызыл китебибизди тапшырып атат. Биз чоң ыраазычылыгыбызды билдиребиз. Биз кызыл китепти ала элек деп эч кандай бир шайлоого катыша алчу эмеспиз, больницаларга көрүнө алчу эмеспиз. Себеби документибиз толук болбогондуктан, керек болсо паспорт алуу да кыйын болуп жүргөн. Азыр жакшы болду. Мындан ары ушул документтештирип, мыйзамдуу Кыргыз Республикасынын гражданы катары баардык мыйзамдуу иштерге укуктуу катыша ала турган милдетибизди көрүп атабыз. Чоң рахмат силерге, жалпы аманчылык болсун. ТЭЦ 2нин айланасы Орок айылына карайт. Квартал жетекчилери, көчө башчыларынан турган комиссия түзүлүп, жалпы документтештирүү иштери дагы да жүрүүдө. Айрым жашоочулар талап кылынган документтерди кечиктирүүдө, бирок аларга да кыска убакытта кызыл китептери колуна тиет. Эң негизи, мынакей, азыр үйүнөн эме, документтер керек экен бияка катталганга. Ошо документтерди бербей кыйналып атпайсыңарбы өзүңөр, убактын алып. Элдин маанайы, кудайга шүгүр, аябай жакшы. Президентибизге, өкмөткө, ошо бийликте отурган байкелерибизге элдердин маанайы аябай жакшы. 16 жылдан бери каралбай келгенбиз деп айтып атышат. Азыр мынакей жумуштардын баары тең чечилип, кызыл китептер берилип деп, элдин маанайы аябай жакшы. Президентибизге биз менен баягы иштеп аттык, комиссия түзүп, ошо айыл өкмөтүбүздө иштеп атканда элдер президентибизге ден соолук каалап атышты. Бүгүнкү күндө адистер дагы да бул иштерди улантышууда. Себеби баардык турак жайлардын жайгашуу орду аныкталып, көчөлөргө тоскоолдук жаратпагыдай болушу зарыл. Алтынбек Бектуров, Алымбек Бектурганов, «Регион» телеканалы, Чүй облусу.